Агротехэкспо 2025. Бул жарманкеде агрокомпаниялардын мыктыларынын эң мыктысы топтолгон. Ушул жарманкеде бай дыйкан да катышып жатат. Анда эмесе, жүргүлө, көрүп келели, эмне бар экен. Бул жерде болсо бай дыйкандын стенди жайгашкан. Анда эмесе, эң биринчилерден баштап Зумлеон тракторлорун сиздерге көрсөтө кетейин. Жарманкеде бай дыйкандын атактуу Зумлеон тракторлору коюлган. Жарманкеде 70 аттуу күчүнөн баштап 200 аттуу күчүнө бери тракторлор коюлган. Жүргүлө, ичине кирип көрүп көрөлү. Баракелде, 360 обзор, кондиционер, панорамный люк, чай, кофеңиздерге подставка, регулируемый сиденье. Менин билишимдин баары ушул. Жүрүңүздөр. Оппа! Жарманкеде Зумлеондун эң мыкты пресс подборщиги коюлган. Бул пресс подборщик менен биздин дыйканыбыз Жети Өгүз районунда бир күндө 4000 пресс чөп боолоп, рекорд койгон. Ал эми бир аз мындай өтсөк, дыйкандарыбыз үчүн атайын оюн зоок уюштурулган. Мыкты киргизип, белекке жүгөрү үрөнүн же малыңызга дары дармек утуп алсаңыз болот. Бир аз өтсөк, жанында тракторлор үчүн запчастьтар, фильтрлар жана майлар коюлган. А бул жерде болсо фильтрдин оригиналын жана копиясынын айырмасы көрсөтүлгөн. Дыйкандарыбыздын ыңгайлыгы үчүн консультация зонасы уюштурулган. А бул жерде болсо биздин эң мыкты атактуу DJI дрону коюлган. DJI дронун бай дыйкан смарт чечим катары сунуштайт. Бул дрон 21 гектарды бир сааттын ичинде обработка кылып берет. А тракторго салыштырмалуу, трактор бир гектарды 5-6 сааттын ичинде обработка кылат. Дрон эң кыйын, ылай тоолуу аймактарга кирип, жумушуңузду жеңилдетип, обработкасы төрт эсе эффективдүүрөөк болот. Бир аз мындай өтсөк, бул жерде бай дыйкан жер семирткичтердин кышкы, күзгү түрлөрү коюлган. Ошондой эле бул жакта мал чарбаңыз үчүн витаминдер, дарылар жана комбикормдор көрсөтүлгөн. А бунун жанында болсо атактуу Лимагрен жүгөрү үрөнү, ошондой эле Джея биде үрөнү көрсөтүлгөн. А жанында болсо томат, огурец, капуста үрөндөрү коюлган. Ошондой эле гербицид, фунгицид, пестицид. Бир аз ылдай түшсөк, атайын дыйкандарыбыз үчүн Лимагрен жүгөрү үрөнүнүн түшүмүн образецтерин көрсөткөнбүз. Өзүңүздөр көргөндөй, бай дыйканда өзүңүздүн иш чараңызга болгон баардык керектүү нерсени таап алсаңыздар болот. Бай дыйкан менен ийгиликке жетишип, бай дыйкан, бай Кыргызстан.